Арыбаңыздар, ардактуу ата-энелер, кемеңгер мугалимдер. Кайрадан сиздер менен Гапырмадаминов агайдын ата-энелер сиздер үчүн китебинен экинчи сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы үй-бүлө тарбиясындагы балдардын жаш курак өзгөчөлүктөрүн эске алуу жөнүндө сөз кылабыз. Ата-энелер балдарын дени таза, билимге ынтызар, адамгерчиликтүү инсан кылып өстүрүүсү үчүн алардын жаш курактык өзгөчөлүктөрүн, психологиялык, физиологиялык өсүү закон ченемдүүлүктөрүн билүүсү, аны тарбия процессинде эске алып пайдалануусу өтө зарыл. Ар бир ата-эне чындыгында өз балдары үчүн биринчи жана түбөлүктүү тарбиячы, педагог болуп саналат. Улуу педагог Ушинский баланы окутуудан мурун аны ар тараптуу билүү, үйрөнүү керек экендигин айткан. Албетте, айрымдары аны мектепте мугалимдер билүүсү зарыл деп айтышы мүмкүн. Бул да туура. Бирок окуучу билим тарбияны мектептен эле албайт да. Мектепте бир күндө 5-6 саат болот. Калган 18-19 саатын үй-бүлөсүндө өткөрөт. Бала үй-бүлөдөн, жада калса көчөдөн да таалим тарбиялык таасир алат. Ошол себептүү, урматтуу ата-энелер, сиздер балдарыңыздардын жаш курактык өзгөчөлүктөрүн үйрөнүп, балага жаш өзгөчөлүк курагына карай тарбия берүүңүздөр зарыл. Балдардын жаш курак өзгөчөлүктөрү 6 топко бөлүнөт. Анын биринчиси жаңы төрөлгөн бала же 1-2 айга чейинки мезгил. Бул мезгилдеги негизги тарбиялык милдет баланын дене боюнун өсүүсү, ден соолугу жөнүндө камкордук көрүү, туура тамактандыруу, эне сүтүнө 1,5 жашка чейин тойгузуу, ден соолугун чыңдоочу процедураларды уюштуруу. Бул мезгилден баштап бала акырындап айлана чөйрөнү сезүү, туюу органдары аркылуу аңдай баштайт. Ошондуктан ушул мезгилден баштап сезүү органдарынын көзү, кулак, тери туура калыптануусу, аракеттенүүсү үчүн шарт түзүү зарыл. Бул нерв системасынын мээнин өсүүсүнө алгачкы түрткү болот. Ал эми экинчи түрү 1-2-3 айдан 1 жашка чейинки балдар. Башкача айтканда, ушул мезгилде балдардын жаш өзгөчөлүктөрүндө кандай өзгөрүүлөр байкалат? Башын түз кармап, олтуруп, жөрмөлөй баштайт. Кыймылы бир топ багыттуу боло баштайт. Предметтерди алгачкы кабылдоо, кармап туюу сезимдери ойгоно баштайт. Алгачкы кадамын таштайт. Эң негизги жаңылык сүйлөө, речь элементтери пайда болот жана бала бул табылгасы аркылуу айлана чөйрө менен байланышка чыгууга аракет жасайт. 1 жашка толуу процессинде сүйлөө речи калыптанат. Оюнчук буюмдарды кармап ойноо, чоңдор менен байланышка чыгуу балага тарбиялык милдетти баланын сүйлөө речин өстүрөт. Ал өзүнөн өзү өспөйт. Ал тышкы таасир, байланыш, ата-эне, ага-эжелеринин мамилеге чыгуусу менен өсүп калыптанат жана байыйт. Балдардын жаш курактык өзгөчөлүгүнүн 3-чү түрү мектепке чейинки курак же 3 жаштан 7 жашка чейинки мезгил. Бул мезгилде сезүү органдарынын ишмердүүлүгү, элес, кыял, ойлоо, эс, сүйлөө речинин өсүүсү бардыгы
дүйнөнү таанып билүүнүн сезимдик баскычына алып келет. Логикалуу ойлоо элементтери интенсивдүү калыптанып, абстрактуу ой жүгүртүү элементтери да пайда болот. Көрүү курчтугу, түстүн белгилерин ажыратуу, үндү ажыратуу кудурети өсөт. Баланын колу активдүү сезүү органдарына айланат. Көрүү, кабыл алуусунун өсүүсүнө жөнөкөй үй тиричилик эмгеги, аппликация, сүрөт чийүү, конструкциялоо жакшы таасир берет. Бул мезгилде мектеп жашына чейинки баланын кабыл алуу процесси менен бирге ойлоо процесси да өнүгөт. Бул курактагы балдарда ойлоо предметтик аракеттин деңгээлинде жүрөт. Алынган практикалык тажрыйбаны башка кырдаалдарга алып өтүүгө жөндөмдүү боло баштайт. Балдар турмуштук кырдаалды көрсөтмө аракет, көрсөтмө образ жана логикалык жол менен чечет. Бул мезгилде баланын адеп ахлактык сезимдери калыптана баштайт жана ошонун негизинде туура тарбия уюштурулуусу, жөнөкөйлүк, мээримдүүлүк, ак көңүлдүүлүк жана башка жакшы сапаттар калыптана баштайт. Бул мезгилде баланын адеп ахлактык сезимдери калыптана баштайт жана ошонун негизинде туура тарбия уюштурулса, жөнөкөйлүк, мээримдүүлүк, ак көңүлдүүлүк жана башка жакшы сапаттар калыптана баштайт. Урматтуу ата-энелер, ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.